Бүгүн Жогорку Кеңеште Ички иштер министри мурдагы орун басары Курсан Асановго байланыштуу маселе кайрадан көтөрүлдү. Бул боюнча эл өкүлү Дастан Бекешев кеп козгоп, Асановго коюлган айып боюнча так түшүндүрмө бериши керектигин жана соттун ачык өткөрүшсө туура болмок деген пикирин айтып чыкты. Анткени депутаттын айтуусунда октябрь окуялары учурунда мекемелерди басып алуу аракеттери көп болгон. Андыктан калыстык үчүн ошол адамдарды да жоопко тартуу керек деп эсептейт. Именно по Курсану Асанову. Ему сейчас вменяют захват здания МВД. Ну вот немыслимо же, что один человек может пойти и захватить всю милицию. Тогда вопрос возникает, что у нас за милиция такая, которая допустила одному человеку ворваться, захватить, а еще 7 октября сделать построение вот здесь, вот на улице. Он же не может один взять, всех заставить выйти на построение. Мне кажется, нужно как-то объективнее рассмотреть эти вопросы. Мы, депутаты, не имеем права вмешиваться в следственные судебные процессы, но все-таки возникают вот такие вопросы, когда публикуют пресс-службы обвинения. Поэтому было бы правильным, наверное, сказать, в чем конкретно его обвиняют, и сделать его судебные процессы открытыми. В то время кто только чего не захватывал, почему другим не предъявляют? Были те, кто ГКНБ захватывал, Финпол пытался захватывать, Генпрокуратуру пытался захватывать. Какие только госорганы не захватывали. Почему им не предъявляют тогда обвинения? Ну надо же быть объективными. Белгилей кетсек, Курсан Асанов 2020-жылдын октябрында парламенттик шайлоодон кийин өлкөдө бийлик алмашкан учурда бир нече күн ички иштер министринин милдетин аткаруучу болгон. Бирок көп өтпөй эле Асанов 2020-жылдын 5-9 октябрындагы Бишкектеги жапырт башламандыкка байланыштуу козголгон кылмыш ишин алкагында кармалып, 10 октябрда 2 айга камакка алынып, 4 ноябрда кайра үй камагынан чыгарылган. Ал эми ушул жылдын 26-январында ал жазык кодексинин 245-беренесинин 1-пункту имаратты жана мекемени басып алуу боюнча айыпталып кармалган. Учурда Бишкектеги номер 1 тергөө абагында камакта отурат.